Салам, МСК YouTube каналынын жалпы катталуучулары, баарыңыздарга кутман кеч. Мындан даана 3 күн мурун Кыргызстанда «Жора Гуля 2» кино тасмасынын жабык көрсөтүүсү болгон. Эми мынтип Москва жергесине, Манас кинотеатрына келип отурат. Келиңиздер, анда эмесе сиздер менен биргеликте ичинде эмне болуп жатканын биргеликте көрүп келели. Бул жакта, албетте, кинонун башкы каармандары Кубаныч жана ошондой эле Самат Эркинбеков келди. Урматтуу достор, көрүп тургандай, алдыбызда актер, тамада, шоумен Рыскелди Нурлан уулу. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Көрүп тургандай эле, бүгүн деген «Жора Гуля» тасмабыздын экинчи бөлүгү келди Москвага. Өзүңүздүн оюңуз боюнча кандай болот деп эсептейсиз? Биринчиден, ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Анан экинчиден, ушул «Жора Гуля» киносун көрүңүздөр. Москва жергесинде дагы мына мыкты деңгээлде Манас кинотеатрында көрсөтүлүп атат. Бир сөз менен айтканда, кыргыздар, келип көрсөңүздөр болот, мекендештер, өзгөчө бир туугандар. Анан айтарым, кино эң сонун, мыкты, чыныгы мына юмор тарабынан караганда жана ошондой эле тарбиялык мааниси тарабынан караганда аябай жакшы тартылган, мыкты деңгээлде кино десем жаңылышпайм. Ийгилик каалайм. Эң негизги, каармандар аябай сонун ачып берген кинону. Жана ошондой эле бул инсандарга чыгармачылык ийгилик, эң негизгиси, талыкпай маданиятыбызга бир чоң салым кошо берсин, дагы да болсо аркасынан дагы да болсо жаштар келе берсин дегенде, кыргыз маданияты өнүксүн, киносу өнүксүн. Биздин дагы кадамыбыз ушул тармакта, кудайга шүгүр, колдон келишинче аракет кылабыз. Эң негизгиси, киного келиңиздер, мыкты деңгээлде тартылган. Силерге да рахмат, жамаатыңарга, ушундай элге түздөн түз жеткизип бергениңерге, YouTube каналыңарга. Жана ошондой эле жалпы подписчиктер лайк басып, комментарий жазып, эң мыкты колдоп, негизи мындай айтканда, мекендештер, келип көрсөңүздөр да болот. Ушул нерсени чакырат элек. Все, баарыңыздарды күтөбүз. Ийгилик, келиңиздер. Сизге дагы чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат силерге дагы. Салам, достор, дагы бир жолу көрүп тургандай, менин алдымда, менин жанымда эң таттынакай, ар дайым ушундай сулуу менин эжекебиз, биздин эжекебиз Венера эжекебиз, ушул Манас кинотеатрынын жетекчиси. Саламатсызбы, кандайсыз? Супер. Жакшы. Биринчи часын көргөнбүз кинонун. Көбүнчө эмнеси жаккан болчу биринчисинде? Негизи эле бул «Жора Гуля» комедия болгону менен мааниси терең кино. Жигиттер комедия аркылуу, азыркы көрүп атасыңар өзүңөр, сетевой эмелер болуп кетип атпайбы, пирамида сыяктуу эмелерди элдерге комедия аркылуу көрсөткөн и баарына жаккан. Ошондой Саматтын женский образы көбүнчө бир кызыктуу болуп, бир башкача форматта. Экинчисинде да отзывдар буюрса аябай жакшы. Өзүм көрө элекмин, бүгүн биринчи күн. А сиз көрө элексиз еще? Мен силерге пока биринчи силерге көрсөтүп, после вас только деп эми. Все, жакшы. Биринчи эле көрсөтүп атканда адамдар кандай келип атат? Чем биринчи келгенге караганда көбүрөөкпү же азыраакпы дегендей. Бүгүн биринчи күн да вроде. Бүгүн просто биринчи күн, биз рекламаны кичине кечирээк берип калдык. А так ошондой эле, бирдей эле. Эми көбүнчө сарафанный радио кетет. Мисалы, бүгүн ар бири көрүп кетти, квартирасына барса, бир эле квартирада билесиңер канча кыргыз бар, жумушуна барса ошончо кыргыз бар. Айтат да: «Мен деген кечээ киного бардым, сонун кино экен, баргыла, силер да көргүлө», — деп. Биз дагы айтабыз буюрса. Анан деген келиңиз, эми болсо ушул жалпы эле «Жора Гуля» биздин байке эжекелерибизге, мындай айтканда, Самат байке менен Куба байкебизге жана ошондой эле жалпы кинону тарткан биздин командасына ийгилик каалап кетсек. Сөзсүз, бул жигиттерге биринчиден чоң рахмат. Кыргыз киносу аябай негизи өнүгүп атат. Өнүгө берели. Жигиттер Москвага келип кинону коюп берген уже чоң эле бир жетишкендик. Жигиттерге ийгилик, мындан да сонун кинолорду тартсын. И биздин мекендештерге да чоң чоң ийгилик. Бөтөн жерде, бөтөн элде жүрсөк дагы кыргыз кинолорун көрүп, кыргыз жигиттерди поддержка кылып, кыргыз культурасын чогуу көтөрүп дегендей. Кайсы жерде болбой эле, алтын башыбыз аман болсун. Албетте, алтын башыбыз аман болсун. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, келип Манас кинотеатрына келип, ушул «Жора Гуля» экинчи часын көрүп кетиңиздер. Сиздерди Венера эжекебиз күтүп алат. Сөзсүз. Все. Урматтуу достор, Москвадан кайсыл жерден, эмне деген кинотеатрдан көрөм десеңиздер, албетте бул жака келесиздер. Москвада Манас кинотеатрына келип, «Жора Гуля 2» кино тасмасын көрүп кетиңиздер. Ай, койчу, аны айтпачы мага. Салам, кыздар, кандайсыңар? Дайте пять. Кулак берет экен деп ойлогом. А, кулак, давайте кулак тогда. Этот биринчи частын көргөнбүзбү? Көргөм. Көргөнбүз, э? А подружкаңыз көрбөптүр, э? Сразу экинчиге келиптир. Бар экен, сразу экинчиге. Биринчи частында көбүнчө сизге эмне жаккан? Мага негизи эле Гуля эженин өзүнүн бир эмеси жаккан. Аткарганы, э? Ооба, аткарганы. Негизи эле мен жакшы мындай эме менен көрөм да, аябай вникать этип көрөм, потому что көп эле кинолорун көргөм негизи эле. Баракелде. Бишкекте жүргөндө деле. Бишкекте жүргөндө. Экинчи частында көбүнчө сиз эмнени күтөсүз? Көбүнчө эми кандай десем, эң кызыктуу жери баягы аягында эле бүтүп калбайт. Баягы сразу эле аягына, баардык кызыктын баарын эле аягына чагылдырып салгандай болбойт. Ошол үчүн аз аз мындай аз аздан кошуп, баягы мен сразу эле аягын көрбөйм да, аягын күтпөйм, потому что баардык нерсе аягында эмес, потому что по чуть чуть, по чуть чуть кошуп, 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 анан Башында, ортосунда, аягында, э? Кошуп, кошуп, анан Что баардын аягында күткөн эмес. Ооба. Все, рахмат, приятного просмотра, приятного аппетита. Биринчи частын көргөнсүздөр, э? Жакканбы? Да, нормально. Эми экинчи частында эмнени күтөсүздөр көбүнчө? Комедия. Комедия. Да. И Кызыктуу, күлкүнүчтүү деп ойлойбуз. Биринчисиндей элечи. Биринчисинде дагы ушул жака келген. Кызыктуураак, да. Баракелде, все, рахмат, жакшы көрүңүздөр. Ассалому алейкум, байкелер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жора Гулянын биринчи частын көргөнбүз да. Биринчи частын көргөнбүз. Жакканбы? Жаккан, эң сонун. Эми экинчи частында көбүнчө эмнени күтөсүздөр? Экинчи частында болсо тамашаны, жакшы күтөбүз. Все, рахмат, келиңиз. Анда сиз сүйлөсөңүз дагы, ушул биздин жалпы кинону тарткан биздин каармандарга же болбосо ушул командасына ийгилик каалап койсок. Кызмат кылат. Ден соолугубуздан кандайдыр бир маселе чыгарса, Ушулар кино тарткан үчүн ушу кыргыз эли ушул жерге чогулуп көрүп атабыз. Чоң рахмат. Ийгилик, э? Все, сизге дагы ийгилик. Аябай кубанычтабыз. Сиздерге чейин дагы, ага чейин дагы сеанстарда адамдар көп болду, аябай сонун болуп атат. Менин оюмча, биздин фильм жагат деген ойдобуз. Бул фильмдин башкы режиссеру жана актер Жора Куба. Кол чаап коюңуздар, режиссер. Жана ошондой эле ушул кинодогу эң башкы каарман аткарган жана гонорары эң чоң актриса Гуля, кол чабыңыздар. Менин оюмча, бул кино сиздерге жагат болуш керек. Всем приятного просмотра. Жакшы көрүп, жакшы отуруңуздар, жакшы эс алыңыздар. Баарыңыздарга салам. Тааныштарга айтып алыңыздар, э. Ассалому алейкум. Жакшы, кандайсың, жакшы. Балыкка жара берет экенсиз, таксыр. Балык кылып атам, алтын балык түшүп калабы деп. Жакшы, токтотасыз. Ниет менен жүрө бербей, бүгүн барыпсыз, эртең жокпуз. Андан көрө мечитке өтүп туруңуз. Ай, таксылар, силер керектебесиңер го, жүрөгүмө сыгып салдыңар. Иншалла, иншалла. Келесиз, таксыр, э? Келиңиз, таксыр. Ты за это ответишь. Истинный повелитель. Слава, брат. Милицияга бар. Муну эмне түшүндүрөсүң? Ушунча жашарымды билгенде башкача жашабайт белем. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесиндеги жалпы эмгектенип жүргөн мекендештер. Достор, мен өзүмдүн биринчи тур розыгрышымды баштадым. Көрүп тургандай, эң башкы байгебиз Toyota Camry 55 маркасы. Жана ошондой эле жаңы чыккан iPhone 13. Жана ошондой эле iPhone 11дан 13түк, AirPods'тон 33түк жана 4 адамга путевка Анталияга. Акчалай белектерибиз 100 миң рубльдуктан 2 конверт, 5 миң рубльдуктан 10 конверт, жана ошондой эле 2 миң рубльдуктан 30 конверт акчалай белектер. Урматтуу достор, Москвада эмне жумуш көп? Албетте, курьерлик жумушу көп. Ошондуктан курьерде иштеген биздин мекендештер үчүн төрт штук электронный велосипед бар. Мунун баардыгын кантип утам дейсиз? Болгону төмөндөгү номерлерге Сбербанк аркылуу акчаңызды которосуз жана ошондой эле WhatsAppка чегин жөнөтүп, аты жөнүңүздү жөнөтүп коесуз. Сиз конкурска катышып жатасыз. Болгону бизде 2000 билет бар. Билеттин баасы 1500 рубльдан. Баарыңарга ийгилик!